Так, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор. Жалпы биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн аптанын биринчи күнүндөгү мен сиздерге Ноокаттагы валюта курс бааларын тааныштырамын. Сааттын жебеси 14:57, 2ден 57 мүнөт өттү. 28-июль 2025-жыл. Биринчи мына Байчун банктан баштайын. Сатып алуусу рубльдин абалы 1,085 тыйын, доллар 87 сом 10 тыйын, евро болсо 101 сом 20 тыйын болуп турган кези. Рубль 1,085 тыйын. Рубльду сурагандар, мынакей, бүгүнкү күндөгү мына аптанын башындагы курстар мына ушундай. Анан акча алмаштыруучу жерде дагы рубльдин абалы 1,090 тыйын экен, доллар 87 сом, евро болсо 99 сом 50 тыйын. 1,090 акча алмаштыруучу жер. Кийинки акча алмаштыруучу жерде дагы эле мына ушундай. Рубль 1,090. Азия банкты көрөлүчү, Азия банкты. Азия банкта болсо 1,085 тыйын. Доллар болсо 87 сом 10 тыйын. Мынакей. Эмне себептен мындай? Мигранттарыбыз айтмакчы, биздин эмгек эмне мындай болуп атат? Акча алмаштыруучу жер менен банктар эмне себептен курсту бирдей койбойт деп көпчүлүгү сурайт да. Бул жерде эмне бар өзү? Шуну билгендер болсо айтсаңыздар болот. Байчу банкта дагы рубльдин абалы 1,090 тыйын экен. Бул жакта доллар 87,20, евро болсо 102 сом. Так, кечиресиздер, Бакай банкта 1,090. Бакай банктан алганыңыздар жакшы деп ойлойм. Ушул мүнөттөрдө эгерде алмаштыруучулар болсо, сөзсүз түрдө класс деген нерсени басыңыздар, туугандар, колдоо үчүн.